2015 жылдын 15 февралына карата Россиянын Федералдык миграция кызматынын кара тизмесинен 2300 жакын кыргызстандыктар чыгарылды. Бул тууралуу эмгек, миграция жана жаштар министрлигинин басма сөз кызматынан маалымдашты. Россиянын Федералдык миграция кызматынын кара тизмесинен чыгуу боюнча арызды эмгек, миграция жана жаштар министрлигинин борбордук аппаратына берүүгө болот. Арызды карап чыгуу мөөнөтү 3 ай. Маалымат стендтери Манас аэропортунда жана Ош шаарындагы аэропортто, Бишкектеги темир жол бекеттеринде жайгаштырылган. Кыргызстанда курал саткан мыйзамдуу дүкөндөрдүн саны өстү. Бир эле Баткен облусунда өткөн жылы 3 дүкөн ишке кирди. Мурда аймакта мындай дүкөн болгон эмес. Бул чек арадагы чыр-чатактардын көбөйүшүнө байланыштуу экендигин Азаттык ИИМдин коомдук коопсуздук башкы башкармалыгынын лицензиялоо жана уруксат берүү бөлүмүнүн зардалы Бактыбек Кубакаев билдирди. Анын айтымында учурда Бишкекте 8, Ошто 4, Жалал-Абад менен Көлдө 2, Таласта 1 курал сатуучу мыйзамдуу дүкөндөр иштеп жатат. Бүгүн республиканын түндүгүндө АИ 92, 95 жана 98 маркасындагы бензиндин баасы дагы 1 сомго арзандады. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын нефте трейдерлер ассоциациясынан маалымдашты. Ал эми түштүк облустарда АИ 92 бензиндин баасы 2 сомго, АИ 95 маркасындагы бензиндин баасы 1 сомго арзандаган.